Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 26 май 2025 жыл. Туугандар, мен сиздерге Черемушкада жайгашкан мына ушундай 77 сериядагы төрт кабаттуу домдон сатыла турган үч бөлмөлүү квартира жөнүндө маалымат бермекчимин. Техпаспорту бар, документи так. Сиздерге келүү жолун түшүндүрөйүн. Черемушкадагы эски Кадамжай магазинин баарыңыздар эле билесиздер. Ошонун артына эле 50 метр өтсөңүздөр, оң тарапта ушул домду көрө аласыздар. Мына домдун алды негизинен кеңири, мага ушул жери жагат. Детский площадка, баардыгы кеңири. Так, төрт кабаттуу домдун адреси Абдыкадыров 197, серия 77. Мына акыркы подъезд, төртүнчү кабат, угловой эмес, крыша жабылган. Туугандар, келүү жолун түшүндүргөнчү, сатылуучу жанагы үч бөлмөлүү квартиранын алдына дагы келип калдым. Сиздер мен айткан жанагы подъездге кирип, төртүнчү кабатка чыксаңыздар, ошол квартира сатыкка чыгып атат. Угловой эмес, эшикти ачып кирип келе бересиздер. Планировка сквозной, эки жактан күн тийип, шамал жүгүрүп турат. Мындай айтканда, коммуникация боюнча сүйлөй турган болсок, баардыгы бар: газ, отопление, баардыгы бар. Ремонту дагы жакшы, ылдый тарабы ламинат, дубалдар обой, потолоктору мына гипсокартон сыяктуу болуп жасалган. Анан 77 сериядагылар билесиздер, чоң балкону болот мына жакта. Ушул жактан дагы чыгып кирип турсаңыздар болот балконго. Жүрүңүздөр, эми кийинки бөлмөлөрүн көргөзөлү. Техпаспорту бар, документтери так. Негизи бул сериядан квартира издегендер өтө көп. Эмнеге дегенде, кирпичный дом, жайында салкын, кышында жылуу болот. Бул экинчи бөлмө. Менимче, бир спальня кылып койсоңуздар, жакшы болот. Ремонттору жакшы, болгону освещение кылыш керек, туугандар. Лампочкалары бир аз слабый экен. Мына занавескаларын ачканда дагы квартира кыйла жарык болуп, көркүнө келет. Так, жүрүңүздөр, азыр эки бөлмөсүн көргөзүп бердим. Үчүнчү бөлмөсүн азыр аягында көргөзүп берем, азыр ээлери ал жакта отурат да. Жүрүңүздөр. Анан мына жагы өзү негизи кухня. Кухняны балконго чыгарып, төрт комната кылып жасап койсоңуздар дагы болот, как вариант катары айтып атам сиздерге. Мына газ бар, радиаторлор орнотулган. Так, жүрүңүздөр, эми балконго чыгайлы. Мына ушундай айнек терезелери пластик дегендей. Бул жактан домдун алды көрүнөт. Так, бул ошо мен жанагы айткан балкон. Ушундай бир детский сыяктуу бир комната кылып коюптур. Мына жакта эшиги бар, жанагы гостиный тарапка чыгып кирип турсаңыздар болот. Дагы эмне маалымат берейин, туугандар? Лайктан басып, дос тааныш, тууган урукка, группа, бүт баардык тарапка квартиранын видеосунун ссылкасын жиберип койсоңуздар болот, алар дагы кирип көрүп коюшсун. Эми санузелге кезек келди. Аристонду ушул жака орноткон, полу дубалы кафель. Так, бул жак болсо ванна, шторка менен тосуп жасап коюптур. Туугандар, эми сатылуучу үч бөлмөлүү квартиранын сиздерге үчүнчү бөлмөсүн көргөзүп берейин. Азыр квартирага кирип, оңго бурулсаңыздар, бул үчүнчү бөлмө. Менимче, бир детский кылып койсоңуздар болот. Мына айнек терезелери баардыгы ар бир бөлмөдө бар экен. Так, дагы эмне маалымат берейин? Болду окшойт. Эми баасын айтайын. Канча дей турган болсоңуздар, 66 000 доллар, анан кеми бар. Ээсинин номери ушул видеонун экранында жазылып турат, өзүнө чалып, сүйлөшүп, соодалашасыздар. Колдон чыгарбаңыздар.